Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 февраль 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге западный тараптагы Ишкабан айылынын жанында жайгашкан мына ушул Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, бул Кызыл Байрак айылынын кире бериши. Бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, так, западныйдын круговойунан ГорГАИни көздөй 300 метр түз жүрүп келесиздер дагы, жолдун сол тарабында жайгашкан Ишкабан айылына кирип, бул жака түп түз 2 километр жүрүп келгениңиздерде ушул эле көчөнүн сол тарабында мына ушул Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Жазуунун жанындагы көчөгө кирип, ичкериге түп түз 100 метр жүрүп барсаңыздар, бул жерде канал бар, туугандар. Каналдан өтүп эле оң тарапка бурулуп, 100 метр жүрүп барсаңыздар, төрт көчө, төрт көчөдөн солго бурулуп, өйдө тарапка бир 200 метр чыгып бара турган болсоңуздар, алтынчы көчөнү көрөсүздөр. Ошол алтынчы көчөнүн орто тарабында жанагы сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкебиз жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз, жакын эле, туугандар. Анан дагы бир маалымат бере кетели, туугандар. Биз чыгарган ар бир видеого лайктан басып, комментарий жазып, колдоп туруңуздар. Себеп дегенде, сиздер канчалык лайктан басып, колдоп турсаңыздар, биз дагы бул жакта сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, квартираларды сиздер үчүн тартып чыгарып берип турганы аракет кылабыз. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкесинин алдынан дагы келдик. Мынакей, мен жанагы айткан мына ушул алтынчы көчөгө келесиздер. Канал тараптан эсептеп келгениңиздерде алтынчы көчө бул. Ушул алтынчы көчөнүн боюнда мына ушул 6 сотук тегиз жер тилкебиз жайгашкан. Негизи бул Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу, болжол менен бир 18 көчөдөн турат, тоо тарапка чейин кете берет, 18 көчө болуп. А бул болсо сатылуучу жер тилкебиз алтынчы көчөдө, так центринде жайгашкан. Бул машина турган көчөнү көрүп атасыздарбы? Бул ошондой жетинчи көчө болуп калат экен. Жетинчи жана ошондой эле алтынчы көчөнүн кесилишинде мына ушул 6 сотук тегиз жер тилкеси жайгашкан, туугандар. Каналга дагы жакын, болжол менен бир 200 метр ылдый тарапка түшүп бара турган болсоңуздар, канал, 24 жети таза суу агып турат ал жерден. Так, чек араларын түшүндүрөлү сиздерге. 6 сотук жер тилкеси мына ушул жерден башталат дагы, ушул жерге чейин болуп калат экен. Мына бул жерде казык кагылган, бул жагы туурасы болуп калат 20 метр көчө тарабы. Бул жагы болсо узуну болуп калат, топуракка чейин болуп калат экен 30 метр. 20га 30 болгон 6 сотук тегиз жер тилкеси, достор. Тегиздештин кереги жок, жери тегиз, келип эле үй салып ишти баштай берсеңиздер болот. Документтери дагы так, кызыл китеби бар. Эч кам санабай ала бериңиздер. Албетте эле бул жерде жер ээси өзү закон түрүндө сиздерге түшүндүрүп, закон түрүндө өткөрүп берет. Мынакей, бул жаңы конуш болгонуна карабастан, мына ушундай үйлөрдүн саны дагы күндөн күнгө көбөйүүдө. Бул тарапта үйлөрдүн саны өтө көп. Себеп дегенде, өзүңүздөр билесиздер, бул шаарга жакын жерде жайгашкан мындай жаңы конуш Кызыл Байрак айылы. Шаарга дагы жакын, болжол менен бир 10 мүнөттө Ош шаарына кеңири кирип барасыздар. Жолдору дагы асфальт. Так, условияларына келе турган болсок, бул жерде, туугандар, свет бар. Мына ушундай столбалар орнотулуп, кадимкидей свет келген. Суу маселесине келе турган болсок, 200 метр ылдый тарапка түшүп барсаңыздар, канал бар. Каналдан 24/7 суу агып турат. Ошол тараптан суу тарттырып алсаңыздар болот же үйүңүздөргө жанагындай кудук жасатып алып, шаардан 1000 сомго заказ кылдырып, бир ай ошол таза сууну колдонсоңуздар дагы болот. Мына ушундай варианттары бар. Анан, туугандар, дагы бир маалымат бере кетели. Бул айыл, Кызыл Байрак айылы, мурун Кара Сууга карайт эле, өзүңүздөр билесиздер, Кара Суу районуна. Азыркы учурда бул жер, бул айыл толугу менен шаарга өткөрүлдү, туугандар. Ушуну дагы эске алыңыздар. Келечеги бар жер, эң негизгиси шаарга жакын, анан абасы таза, тынч, природный жер, эң негизгиси тынч. Андыктан кимиңиздер алган болсоңуздар, эч өкүнбөйсүздөр. Так, условияларын айттык, жерин айттык, документтери так, кызыл китеби бар. Дагы эмне деп маалымат берсек сиздерге? Мектеп, бала бакча, магазин маселесине келе турган болсок, Кызыл Байрак айылында, Ишкабан айылында мектеп, бала бакча, магазин, мечит, бүт баардыгы бар, эки айылда тең. Пешком эле барып келе берсеңиздер болот. Анан Кызыл Байрак айылынын 129-маршруткасы бар, Ишкабан айылынын 127-номерундагы маршруткасы бар. Эки маршрутка тең шаардын бурч бурчтарына каттайт. Маршруттук каттамдар боюнча эч кандай маселе жаралбайт сиздерде. Так, дагы кандай маалымат берсек экен? Болду окшойт. Жери дагы тегиз, өзүңүздөр көрүп атасыздар, документтери так. Баасы болсо, туугандар, 12 000 долларга бааланды. Жер ээси айтып атат, азыркы учурда бул жерде ал баадан дагы кымбатыраак дейт бул жердеги жерлердин баалары. Болор баасы 12 000 долларга бааланды. Вариант жолдору, обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат экен. Баарыңыздарга ийгилик. Шаарга өтө жакын жерде жайгашкан, шаарга караган, келечеги бар жерде сатыла турган ушул 6 сотух тегиз жер тилкесин колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик.